Ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, каналыбыздын көрүүчүлөрү! Караңыздар, туугандар, ушул уйлар сатылат чекеден, алты баш жалпы саны. Чүй облусу, Жайыл району, Кара Балта, Полтавкада, туугандар. Мынакей, уйлардын уйлары экен го, туугандар, көрүңүздөр. Ушундай уйлардан издеген бир туугандар болсо, ээсинин номерин экранга коебуз, чалып байланышып, асыл тукумдардан алсаңыздар болот. Сандан сапатка демекчи, мынакей, көрүнүп турат, туугандар. Бүт маалыматты ээси толук берет, доставкаларын уюштуруп берет Кыргызстандын жети областына. Чалып байланышып, ээси менен соодалашып алсаңыздар болот, туугандар. Алты баш, музоолуулар дагы бар, экранда номери бар, чалыңыздар, туугандар. Бүгүн 27-апрель 2026-жыл. Мына, таза кандуу швед породасындагы, мына, желин деп коюптур, запаскаларын дагы көрүңүздөр, туугандар, жооштугун көрүңүздөр. Мына, загондо бош эле жүрөт. Киндик баштарын, каналдарын караңыздар. Ушундай уйлардан издегендер болсо, көрүңүздөр. Мына, анда эмесе кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Ээси толук маалыматты берет. Видеону аягына чейин көрүп, анан чалып алсаңыздар болот. Ушул алты баш уй сатылат. Үчөө бооз, үчөө саан. Бул уйдан баштасак, экинчисин туйт. Ой, Б45, таза швиц. 8 ай бооз. Биринчи турутунда 27-28 литр берген. Таза швиц бул. Быйыл 30дун үстү берет, жакшы караса. Желиндери төртөө тең иштейт, төртөө тең жумшак. Азыр ууз, мына, уже желин салып баштады. Запаска аябай кенен, жубош желиндери. Мына, киндик каналдары аябай чоң, узун. Экинчисин туйт, могу ичиндеги. Мунун баасы 420 000, бир аз кем болот, реальный алуучулар болсо. Доставка жети область болот. Будан баштасак, экинчиси, бул экинчи туут, таза швиц. Тууганына 2 күн болду, шишиги кете элек желинде. Негизи 23-24 литр берген уй, азыр 2 күн болду, 13-14 литрге чыкты уже уузу. Мунун бою 1,40, 1,38 чыгат. Музоосу эркек, таза. Музоосу да чоң, осеменять этилген, американкага осеменять этилген. Бул да жоош аябай, келип текшерип көрүп алсаңар болот, отектору кете элек. Мунун баасы 310 000, алуучулар болсо, түшүп берем, сүйлөшөбүз. Бул швиц куңажын, бою ошо 1,40 плюс минус. Азыр 16-17 литр сүтү бар. Музоосу чоң, таза шведский, осеменять этилген, мясо молочный. Бул эки тиш, жаңы сайды. Азыр 16 литр сүтү бар, гарантиясы менен келип саап көрүп алсаңар болот. Көккө чыга эле, көккө дагы кошот. Желиндери жумшак, төртөө тең иштейт. Мунун баасы 330 000. Реальный алуучулар болсо, муну да бир аз түшүп берем, көп эмес жолуна. Таза швиц. Бул американка, бул да ошо 1,40 плюс минус чыгат, 38-40 бар да. Таза американка, бул дагы эми тиш жарып атат, эки тиш болуп атат. Запаскалар отек, уже желин салып баштады. Таза американка. Аябай көлөмдүү, чоң. Бул да жоош, биринчи туут болгон. Желдери карап атат. Запаска. Баасы 290 000, муну да бир аз түшүрүп берем. Жети область доставка болот. Ден соолуктары, ичип жеши таза. Аябай жоон. Бул Бул американка менен ала тоо аралаш. Мунун азыр 17-18 литрге чыкты сүтү, дагы кошот. Төрт желин тең жумшак. Келип саат текшерип көрсөңөр болот. Музоосу эркек, музоосу американкага осеменять этилген, 15 күн болду. Азыр 17-18 берип атат. Экинчи баласын тууду. Эшей, музоосу эркек, жоош. Бул да, мунун баасы 290 000. Муну дагы түшүрүп берем. Желиндери жумшак. Бул дагы биринчи туут мажын, жаңы экинчи сайып атат. Бооз, 10 күн, 15 күндө туйт. Норвежка бул. Бул да эки тиш, аябай жоон. Саласкалар таза норвежка. Бою 1,40 плюс минус. Желиндери, запаскасы. Мунун баасы 270 000. Реальный алуучулар болсо, түшүп берем муну дагы. Ден соолуктары таза, ичип жеш.